Таза ва биікті осуысу тунуқ, жаратылыш қойнындағы есалу. Мұның бары балдарының жайқы есалусына қам көрген атайнелердің жана түштіктегі спорт клубын қолдосу менен ұйыштырылған жайқы лагер. Бұл лагерін башқалардың өзгөчөлүгү телефон байланышы жок. Башкача айтканда бош уақытысында балдар телефонго азгырылып сааттап отурушпайт. Телефону жок жашоого окуучулар өздөрү да көнүп калганын айтышат. Мага бул жер аябай жакты. Телефонсу жашоо жакшы, топ бар ойногону, башка нерселер деле кылып, балык деле кармап көрдүк. Телефонсу жашоо жакшы экен ага. Күндө тоого чыгып, топ ойноп, волейбол ойноп, футбол ойноп жакшы. Ал эми ата-энелер балдар телефондон алыстап жайкы эс алууну таза абада эң негизгиси шаардын ызы-чуусунан оолак өткөрүп жатышканына кубанышат. Ооба, азыр бул жерде мен бир балам жүрөт. Машыкканча эс алып атышат да. Негизи бул спорттук лагер уюшуп турганы сонун. Бул жерде эми таза аба, салкын, азыркы жайдын ысык күнүндө шаарда жүргөндөн караганда ушундай жерге келгени өтө жакшы. Бардык балдар жалкы болуп ушу телефонго байланып калды. Бул жерде мына телефон да эле кармабайт, свет да жок, чисто полевой условия. Эрте менен ушул эртерээк жатышат, ушу тамак ичип жатышат, анан күнүнө эки жолу тренировка, эрте менен зарядка. Балдар ушул жерде чуркайт, ойношот, тоого чыгышат. Ал эми бул Ош шаарында жайгашкан жеткинчек лагери. Ушул тапта 100-дөн ашуун мектеп окуучулары жайкы эс алуу убактарын дал ушул жайда өткөрүшүдө. Бүгүн балдар үчүн Ош шаарынын спорт комитети тарабынан спорттук иш чара уюштурулуп, жеңүүчүлөр баалуу белектер жана медалдар менен сыйланышты. Белгилей кетсек, жеткинчек түштүк борборундагы жалгыз лагер. Аталган эс алуучу жайга барууну каалагандар жүздөп саналат. Мына ошол себептен улам кезек күтпөй ата-энелер өздөрү шаардын сыртынан дал ушундай лагерлерди уюштура башташты. Гүлжан Урматкызы, Уран Адишев, ЛТР, Ош облусу.